Бул уламыш жөндөмү жана урушканы уламышка айланган кунг-фу чебери тууралуу болмокчу. Ал өзүнө тең келген татыктуу душман издеп, эл жер кезип жүрчү. Эмне, курсагың ачтыбы, баатыр? Менин мушумдун даамын татып көрбөйсүңбү? Ал тамактанып жатканда эч качан сүйлөчү эмес. Ал оозундагысын жутту да, анан сүйлөй баштады. Азыраак сүйлө, кел, урушабыз. Ал согуш өнөрлөрүн ушунчалык шамдагай жана укмуш аткарчу, кармашып жатканда андан жалтыраган нурлар чыгып турчу. Менин көздөрүм, ал аябай сүрдүү экен, ал аябай сулуу экен. Сиздин жакшылыгыңызды кантип кайтарабыз? Сүрдүү болгонум үчүн акы сурабайм, а сулуулугум үчүн такыр албайм. Ал өзү жүздөгөн жоокер менен кармашчу, ага эч ким тең келе алчу эмес. Анда мынчалык коркунучтуу болгон эмес, ошондуктан аны баары жакшы көрчү. Ал эми Кытайдын эң күчтүү беш баатыры анын алдында баш ийип, тизе бүгүштү. We should hang out. Agreed. But hanging out would have to wait. Убакыт тар When болчу. you're facing the 10,000 demons of Demon Mountain. Шайтандын 10 000 жоокерине жалгыз өзү. And that's... По, тур ордуңдан. You'll be late for work. Тез ишке жөнө. Эмне? По, тур дейм. По, эмне эле ташылдатып жатасың? Nothing. А, эчтеке. Маймыл, керменбешик, турна, жылан, жолборс. По, тез, тез кыймылда, иштен кечиктик. Coming. Мына кеттам. Sorry, Dad. Кечирип коюңуз, ата. It doesn't make Кесмени a noodle. өзүм даярдадым. Жогоруда тарататып эле эмне кылып атасың? Oh, no.